Bismillahirrahmanirrahim. Чындыгында үйлөнүү бул Алла Тааладан бизге берилген өзгөчө бир мужиза. Ошондуктан Алла Таала Кур'ан-ы Каримде эки адамдын баш кошуусу туурасында айтканда, ал нерсени асман, ай, жерлерди жараткандай эле өзгөчө бир кубулуш экендиги туурасында айтып келип, ошолордун катарында айткан. Бисмиллахиррахманиррахим. Wa min ayatihi деп аятты баштаган. Алла Тааланын аяттарынан өзгөчө бир жаратылыштын негиздеринен бири бул өзүңөрдөн аялды жараттык. Алардыга жанында бирге жашап, тынчтыкты табыш үчүн, ортоңордо ырайымдуулук, мээримдүүлүк болуш үчүн ошол аялды силерге жубай кылып жараттык деген аятта келет. Ошондуктан бул аятка көңүл буруп карап көрө турган болсок, чындыгында жат жерден келген аял, түшүнүгү, жашоосу, жүрүм туруму башка үйдүн, башка үй бүлөнүн адамы, бирок экинчи ошол күйөөсүнүн үйүнө келгенде, ошол үйдүн жашоосуна, ошол үйдүн турмушуна, ошол үйдүн ой жүгүртүүсүнө, ошол эркектин каалоолоруна ыңгайлашып жашап кеткендик, бул дагы Алла Тааланын өзгөчө бир данышмандуулугу деп айтсак болот. Андан кийин экинчи нерсе, үйлөнгөндө литаскуну илайха дейт. Ошол аялды силерге жараттык, анын жанында жашоо, аны менен бирге жашоо эмне үчүн? Ошол жерде эркек тынчтыкты табыш үчүн эртеден кечке чейин көчөдө, талаада иштеп, башка жака барып, башка мамлекеттерге барып иштеп келгенден кийин өз үй бүлөсүндө тынчтыкты табыш үчүн жаратып берди дейт. Үчүнчү нерсе, وَجَعَلَ بَيْنَكُمُ الْمَوَدَّةَ وَالرَّحْمَةَ. Эми Алла Таала ошентип жат жерден бир аялды алып келип, үйлөнгөндөн кийин ошол үй бүлөдө аялга дагы, эркекке дагы бири-бирине болгон тынчтануу, бири-бирине болгон махаббат пайда болуп, бири-бирине жардам берүү пайда болгондон кийин үчүнчү нерсе, азыркы биз айткан, ошол башында болгон тартылып тура турган нерселер кеткенден кийин дагы кармап тура турган нерселер бул экөөнүн ортосундагы ырайымдуулук, мээримдүүлүк пайда болот экен. Ошондуктан Алла Тааланын ушул аятына өзгөчө көңүл буруп, аял эркек жашаганыбызда Алла Тааланын жаратылышындагы ушундай чоң бир данышмандыкка көңүл буруп, ушул аяттагыдай жашаганга аракет кылышыбыз керек экен. Эркек келгенде чындыгында ошол үйдөн тынчтык таба турган болуш керек экен. Жана андан кийинки нерсе, ошол эрдин дагы, аялдын дагы ортосундагы мамиле ырайымдуулуктун, мээримдүүлүктүн үстүндө болсо, ал ооруса дагы, каарыса дагы, семиз болуп калса дагы, байып калса дагы, кембагал болуп калса дагы, кандай абалда болсо дагы, ошол ырайымдуулугу, мээримдүүлүгү бири-бирине төгүлүп турат экен. Алла Таалам баарыбыздын үй бүлөбүздө ушул аяттагыдай ырайымдуулукта, мээримдүүлүктө жашаганга Алла Таалам өзү насип кылсын.